Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан биздин мекендештер, амансыздарбы? Бул видеону максималдуу түрдө дос тааныштын группалары менен бөлүшүп коюңуздар. Дорожная 3, корпус 19да моундай алмалар келди. Мындан 4-5 күн алдын 18 тонна алма келди деп тартып чыгардык элек. Аябай талап көп болуп, элдин баары алыптыр да. Телефондор чалуулар көбөйүп, доставкаларга араң араң жетишип, түшүнбөстүктөр дагы болуп кетти. Элде талап бар экен деп туруп, экинчи партиясын дагы ошол күнү эле жолго чыгарган экен. Мына ошентип, кудай кааласа, экинчи фура жетип келди Москвага. Адрестерди мен могу жерге көргөзүп койдум, номерлерди мен ушул жерге жазып койдум, чалып байланышып алсаңыздар болот. Эми жашыктын түрдүү түмөнү болот: 8 килограммдуулугу болот, 10 килограммдуулугу болот. Ошого азыр эки ящик алган болсоңуздар, үйүңүздөргө жеткирип берет. Толугураак маалымат берейин анда, келиңиздер. Ассалому алейкум, тынчсызбы? Ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Түзүк, рахмат. Атасыздарбы? Жакшы, өзүңөр, өзүңөр? Келип алдыңызбы, кыйналбай? Жакшы. Жол кандай? Жол. Жол жакшы? Жол. Кыйнабадыбы? Жакшы, кудай кааласа, пока. Таможняда кар пар жок. Кыйналбадыңыз? Жок, тынч жол, жакшы жол. Бул кандай сортун алып келдиңиз мунусун дагы? Мунусуда крипсон бар, өзүбүздүн баягы легендардуу ноокаттын Жанатан алмасы. Беш жылдыз деп коет, превосход деп коет орусчасы. Метро Пражскаяны алма жытантып берипсиңер да? Ооба. Ноокатстан. Өзүбүздүн жердештерге алып келдик да алма жегени. Аябай даамдуу, даамы сочный, туугандар. Мурдакы видеодо иммунитетти көтөрөт экен десем, тамашалап ар нерсени жазыпсыздар. Бул эми Кыргызстанды сагынып калганда, өзүнүн даамдуу алмаларды жеген кезеси, иммунитетти көтөрөсү дагы алып жей бериңиздер эми, туурабы? Бааларын айтпайлыкпы? Баалары бул жерде үч түрдүү ящикте келген. Булар 1200 сомдон, 10 килограмм ашып чыгат. Булар Тыйыны канча? 1200 сом. 1200дөн 10 килограмм ашып чыгат эми, 10 да? килограмм ашып чыгат буларчы. И дагы 8 килограммдыгы бар, 8 Каталма. килограммдан өйдөсү. Симеренко. И кызыл дагы бар ошол эле размердеги ящиктечи. Канча болот кызылы? Кызылы 900дөн. Симеренко 800дөн. Дагы кичинерээги бар, ону дагы 6 килограммдыгы. Ого дагы цена коебуз азыр. И еще крипсон бар, бул азыраак. Баягы крипсон, бул кызыл алма. Бүйтү дадыл экен а. Муну мындан азыраак, 140 сомдон мунун килограммы. Бул канча тонна бул? 10 килограмм. Канча тонна алып келдиңиз мындан? Мындан азыраак, бир 3 тонна бар. Общий бир 18 тонна алмабыз бар. Өтө көп. Азыр эки контейнерде турат. Ташалмадан аябай көйгөн. Подаркага берсеңиздер да болот, эми көп жерде подаркага берген. Пока холодильник холодильникке түшө элек, үзгөн бойдон алып келдик да бул. Үзгөн бойдон. Үзгөн бойдон. Акыркы үзүлүптүр да ошондо булар, эми акыркы болот. Бизде үзүлүп эле ушул жака келди. Канча машина азыр доставкага даяр турат? Кечегинде жетишпей калышты просто. Кечегинде действительно жетишпей калыптыр балдар. Заказ өтө көп болуп, жетишпей калыптыр. Бизде Москвада туугандарыбыз, жердештерибиз ушундай сагынып калган экен алманы. Жетишпей калып, балдар уят болуп калдык дейт. Метродон бери канча мүнөт жөө келсе болот? Метродон бир 10 мүнөт, 15 мүнөттүк жол ушул адреске. Машина менен келсе, ошо шлагбаумдан киргенден кийин эле туура келген контейнерде болот. Русалдыга таксопаркка бурулганда эле көрүнүп турат кыскасы. Могу жерде постоянно адамдар көп болот. Кечегисинде кичине жалып болду деди эле. Биздин мекендештер көп келип, а? Тынчпы азыр? Жакшы, жакшы. Кеңири Просто киргизеби? Ооба. Кеңири киргизет, дайындап койдук. Дайындап койдук, сүйлөшүп Охранника койдук. дагы, ооба. Бул экинчи контейнерди көргөзүп коелук эле, жүрүңүздөр. Экинчи контейнер бул жакта. Бул машина азыр доставкага кетип атат. Кандайсыздар? Ассалому алейкум. Ушунун баары ноокаттын алмалары, туугандар. Даамдуу, сочный ноокаттын алмалары. Эки жаштан Москваны айланып азыр таратышат. Ишиңиздерге ийгилик. Өзүңүздөн жеңиздер, өзүңүздөн алыңыздар. Могу магазин иштеткендер, чайкана иштеткендер, ушулардан сатыңыздар. Мен көп жерде жүрөм го. Кичине кичине алмаларды 150дөн, 120дан сатышат да. Мына чоң чоң алмаларды алып 150дөн сатсаңыздар делечи алат элдер чындап. И оптом алган болсоңуздар, түшүрүп деле беришет. 300-400 килограмм алам дегендерчи. Рахмат, көрүшкөнчө каналда катталыңыздар, группадан группага таратмаңыздар. Өнүгүп өсө берсин кыргыздар. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.